Ассаламу алейкум, туугандар! Ушул бир этаждуу үйдүн отоплениясын бүтүрүп бердик, алты точка. Бул жака киргенде эле очоктору, үч очогу. Бул жагы летний кухня экен. Печкалар ушундай коюлду, асбестовый листтер полный коюлду. Азыр насостор 32 8, самочек өтө турган. 30 жагы текшердик, жакшы баары. Беш обороттуу сапог котел. Бул жакта главный эшик бул жакта экен. Киргенде эле алты кабыргалдан эки коюлду. Бул жака радиаторлор алюминий радиатор, китайский, алты ребролуу. Бул жакта бир комната спальня экен. Бул жака дагы 12 кабыргадан бирөөнү койдук. Бул жакта залга 20 кабыргадан бирөөнү койдук. Бул жакта 15 кабыргадан бирөөнү койдук бул жакта. А бул жакта санузели бар экен. Санузелини бул жака 12 кабыргадан бирөөнү койдук. Бүт баары разъемный вентилдер менен, кааласа снимать этет, кааласа өчүрүп коет. Самотегу жакшы иштеди, насосту текшериш үчүн да иштеттик. Бүт баары жакшы буюрса.